Эсеке, эмне, мээнет акталдыбы? Буюрса. Ойдогудай болду. Кайсы аттарга ишенбей турдуңуз эле, эми ачыгын айтып бериңиз. Эми ачыгын айтканда, кандай десем, көп эле аттарда сомнение болгон бизде. Кайсы, кайсы? Негизи Ош облусунун аттары менен Талас облусунун мыкты аттар болчу. Биздики, Чүйдүкү, арабызда үч төрт ат, жаңы ат, үчүнчү болуп чыгат оюнга. 4 жашы бар арасында. Командалар чогулчу. Ошондой эле аракет кылдык колдон келишинче. Капрал кандай, капрал? Капрал буюрса жакшы. Жакшы. Аттын баары эле азыр состояние сы жакшы. Ошо. Сүйүнүп атасыз? Эми албетте сүйүнөсүң да. Сүйүнбөгөндө каяка барабыз? Биринчиден, ушу балдарга рахмат, жандарын берип, ушу Кубантай, Аскат, калган жалпы общий командада мыкты оюн көрсөтүштү балдар. Өздөрүнүн жумуштарын аткарышты да баардыгы жалпы. Эми балдар жакшы тытынып чуркаса, Сокулук. аттар да чуркап атат да. Сиз келдиңиз да, келгенде сарайда аттар болуп калды. Көрдүңүз ошондо. Анча мынча аттар тааныш, жаңы тааныштыңыз. Мен жаңы Кандай тааныштым. абалда болдуңуз ошо аттар? Командаларды ким? Аябай эле кыйын болду эми. Сары Өзөндүн аттарын алып келип, Сары Өзөн 31ден кийин аттары арык болуп калган. Келсеңиздер. Үйүрдөн келип, 31 дайындапчы. Бери өткүлө. Анан бизден, Сары Өзөндөн ушу эки эле ат кирди. Капрал менен Арнольд. Достуктан үч ат келген. Калгандарын баарын терип алдык да. Багыш балдарды алып келип. Ошо менен аракетибизди кылып, Кудай деп чыктык. Ушу Кудайдын буйругу экен. 8-2 болуп кетти, ушундай счет болот дедиңиз беле? 8-2 болуп кетти. Негизи ойлогонбуз эми оор болот го оюн депчи. Негизи баардык команданы күчтүүсүн биле билиш керек да. Ал бул деген спорт, бирде утасың, бирде жеңилесиң. Кудайдын буйругу экен, бизге буйруптур. Рахмат, чоң рахмат. Жеңиш. Эчтеке эмес. Туптуура.